России, Дагестан. Сөйлей Маачкала. Таң яхшы болсун, хурметли радио тыңдаучулар. Сизин үчүн кумук тилде үрлеген беришлерин башлайбыз. Эфирде Яңылыклар деген баялык программа. Яңылыклар деген баялык программа Маачкалада Вести каналыны 103.3 FM, Радио России каналыны 105.6 FM, Дербентте 104.9 FM, Хасавюрт шаарда 101 FM радио толкунуна үрлө. Микрофонун алдына редактор Нухиба Матова, режиссер Аида Хасанова. Бүгүнкү программанын башында мен сиздин, урматтуу радио тыңдаучулар, Украинанын топурагына үрлөгөн хас тау операцияны барыш акындагы акырынчы билдирүүлөр менен тааныш этемин. Şu hafta sizge Rossiyanı Abarona Ministerliğinin başçısı İgor Konashenkov bulay bildire. Воздушно-космические силы России, ракетные войска и артиллерия продолжают наносить высокоточные удары по подразделениям и резервам вооруженных сил Украины в Харьковской области. В районах населенных пунктов Купянск и Изюм поражена живая сила и военная техника националистического формирования «Кракен», 113-я бригада территориальной обороны и 93-я механизированная бригада. Потери противника составили до 250 военнослужащих и более 20 единиц военной техники. На Николаево-Криворужском направлении в районах населенных пунктов Костромка и Белогорка Херсонской области высокоточными ракетными ударами ВКС России поражены подразделения 63-й механизированной и 46-й аэромобильной бригады. В районе населенного пункта Вознесенск Николаевской области уничтожен склад боеприпасов, на котором хранилось 45 тысяч тонн боеприпасов вооруженных сил Украины. Всего за последние сутки на данном операционном направлении в ходе боевых действий киевский режим потерял свыше 300 убитыми и до 1000 раненых украинских военнослужащих. В районе населенного пункта Роги Черкасской области нанесен высокоточный удар ВКС России по пункту временной дислокации подразделения мотопехотной бригады оперативного резерва вооруженных сил Украины. Уничтожено более 30 националистов и свыше 10 единиц специальной военной техники и автомобилей. Продолжается нанесение ударов оперативно-тактической армейской авиации, ракетными войсками и артиллерией по военным объектам на территории Украины. За сутки поражены 4 пункта управления вооруженных сил Украины в районах населенных пунктов Славянск, Артемовск и Константиновка Донецкой Народной Республики, Ольговская, Запорожской области, а также 36 артиллерийских подразделений, живая сила и украинская военная техника в 125 районах. В результате ударов уничтожено 3 склада ракетно-артиллерийского вооружения и боеприпасов в районах населенных пунктов Новомихайловка Донецкой Народной Республики, Калиновская Днепропетровской области и Полтавка Запорожской области. Кроме того, в районе населенного пункта Залезничная Запорожской области уничтожена станция радиоэлектронной борьбы, а в Краматорске Донецкой Народной Республики цеха ремонта и восстановления реактивных систем залпового огня. Средствами противовоздушной обороны за сутки сбито 5 беспилотных летательных аппаратов в районах населенных пунктов Николаевка Луганской Народной Республики, Славная Донецкой Народной Республики, Петровка Запорожской области, Безводная и Вишневое Херсонской области. Также уничтожены в воздухе 8 снарядов реактивных систем залпового огня «Хаймарс» и «Альха» в районах Каховской ГЭС, населенных пунктов Любимовка, Берислав и Таврийская Херсонская область. Всего с начала проведения специальной военной операции уничтожено 293 самолета, 153 вертолета, 1938 беспилотных летательных аппаратов, 374 зенитных ракетных комплекса, 4891 танк и других боевых бронированных машин, 831 боевая машина реактивных систем залпового огня, 3379 орудий полевой артиллерии и минометов, а также 5499 единиц специальной военной автомобильной техники. Россиянын укуматы экономиканы өсүүн арттырмак үчүн 100 миллиард манат акча каржажак. Şu акта Россия Федерациянын премьер-министр Михаил Мишустин билдирген. Ол эскергени эмик, Россиянын укуматы тыш өлкөлөрүнө алдын алууларынын шартларына идараланып ватандаштарын янын тутмак үчүн чаралар кабыл этүүнү узатта. Биз экономиканы өсүүн арттыруу менен машгул Hükümet комиссиянын президиумунун кеңешинин барышында не тармактарга асуу тергеп этме керектиги маселесин арага салып ойлоштук. Şu муратта 100 миллиард манат акча көрсөтүлгөн деп эскерген Михаил Мишустин вице-премьерлер булаңы жыйынына барышында. Onun sözlerine göre şu акчанын башынан 15 миллиард манат акча MS-21 маркалы самолетлар чыгармак үчүн көрсөтүлгөн. Соң дагы да 25 миллиард манат акча буйылны ичинде хава аракатынын курумунун системасыны янын тукмак үчүн каржанажак.
тыш улкелени янынан болаган санкциялар улкедеги халны четимлештиргени байлаулу болуп, кемелер курмак үчүн көп акча каржамага түшкөн. Шо саялы, деңиз кемелерини шартлы лизингини программасы үчүн дагы да 15 миллиард манат акча көрсөтүлгөн, деп эскерген премьер-министр. Россиянын укуматы 2030 жыл болгунча агропромышленный ва балык хозяйства комплексине өсүүнү стратегиясын токтоштурган. 2030 жыл болгунча агропромышленный ва балык хозяйства комплексине өсүүнү стратегиясынын асуу мураттарынын арасына сурсат малларынын аманлыгынын даражасын ва тыш ва башка пачалыкка ийбирлиген юрт хозяйства малынын кадарын арттыруу. Шолай да яңы топуракларды юрт хозяйствада колдонмак ва сынау сервисени яратуу керек, деп айтыла билдирүүдө. Стратегия 2020 жылынын язбаш вактысында кабыл этилген ушашты документине орнун тутта. Документине яңыртылган кайдасы тыш пачалыктын янынан этилген санкцияларга байлаулуу болуп туулунган четимли экономика халыны хисапка алып кабыл этилген. Токтоштурулган эмик, стратегия экономиканын өсүүнү 8 асуу мураттарын жашоого чыгаражак. Шоланын арасынан бириси 2024 жылда башка пачалыкка ийбереген мал учумуна акчанын кадарын 29.5 миллиард долларга жерлеуге 2030 жылга жерлебуса, шо санаууну 41 миллиард долларга жерле арттырмак санала. Ондон кайрыда стратегия өзүнө алдына салган асуу масала 2030 жылга юрт хозяйства мал айландырууга 13 миллион 200 миң гектар жерине курчау санала. Россиянын статистикасы токтоштурган эмик, 2022 жылынын август айына Россиядагы курулуш малларга салынган баалар 1.4% жерли кемиген. Умумий халны акына айтсак, улкедеги курулуш малларынын баасы орто эсепте 6.7% арткан. Жылынын статистикасына көрө, курулуш малларынын баасы 4.5% көп болгон. Карадохент районуна байлаулуу жаңылыктар. Республиканын энергетика министрлигинин вакилдери Карадохент районундагы курулган газ объектлерин тергеген. Шуакта баялык агенттикке ведомствонун пресс-кулугунан билдирген. Дагыстан Республиканын энергетика ва тарифтер министринин заместители Руслан Хажибеков эскерген эмик, республиканын инвестиция программасынын өлчөгүнө Карадохент районунун Улуби аул Ариге аулак деген юртуна 70 миллионнан артык акчага бааланган 17 чакырым узундугу булаңы газ быргыны курулушу башланган. Газ быргыны иштетүүн арттырмак үчүн Какашура юрттан параулга жерли 1-1 быргы тартылажак. Шо иштер бар да жылны акыры болгунча тамамланмага керек. Карадохент районуна этилген сапарынын барышында социал жактан газ менен таамин этүүнү программасын жашоого чыгарууну масаласы да көтөрүлгөн. Шо проекти ортакчылык этмесиген 27 ватандаш арза кагыздар берген. Карадохент районуна районунун администрациясынын вакилдери республиканын милли политика ва дин иштерге карайган министрлигини яны туттуу булан муниципалитетинин жамияты Россиянын игиттери булан жолугуу өткөргөн. Чара аялуу ватаны үчүн коччак ишереткен Россия Федерациянын игиттери булан жанлы акырлашууну көмөктөгү булан республиканын ватандаштарынын жайыл насусун патриот рухта тарбиялау муратта өткөрүлгөн. Россиянын игиттери булаңы жолугууну республиканын милли политика ва дин иштерге карайган министрлигинин бөлүгүнүн начальниги Хасайбат Валиева ва Карадохент районунун администрациясынын социал ва жаш өрүм политика иштерге карайган бөлүгүнүн начальниги Гүлжанат Темирова ачкан ва жүрүткөн. Жолугуунун башында районунун башчысы Махмут Амиралиев жолугууну баарда ортакчыларын каршылаган. Ал эскерген эмик, шулай улуу мисалдарда биздин халк, биздин өлкө аялуу топуракка баккан сүйүү үчүн өктөмдүк тарбиялана. Сиздин көмөктөрүңүз булан ватанга баккан сүйүү ва ватандаштык ярала. Ватандын игиттеринин коччакларынын эстелигине, законлукка, низамга, заманнын адамына, улуу насулага, маданият варисикке ва халкынын адаттарына хурмет этиле, деп эскерген Махмут Амиралиев. Чараны өлчөгүнө Игитлен Россия Ассоциациясы деген Умуми Россия Жамият курумунун президенти Владимир Шамановдун атынан
районны башчысы Махмуд Амиралиевге Россияны гвардиясыны хас сааты тапшырылган. Соң айылуыны барышына районны бир нече ватандашына жамият иште ор активлиген көрсеткені ва өсіп келеген жайыл насуну игит патриот рухта тарбиялауну масаларын чечуде ийитлени Россия ассоциациясы деген курумулан бирге иш көрүүгө улуу өз кошумун эткени саялы хурметлеу грамоталар тапшырылган. Хас чара өз аскер борчун күтүүдө улуу ватан дауну афган дауну ылларына өлгенлеге салынган эстелик ташка гүл байламлар салуу булан тамамланган. Самолетлар учаган Red Wings деген компания буйылны октябрь айыны 30-ndan баштап келеген 2023 жылыны март айыны 26-сы болгонча күз-кыш вактыда Машкаладан халкара рейстер жүртөжөк. Şu hafta bayallık agentlikke aviakampanyanın pres kolluğundan bildirilgen. Aviakampanyanın samolyotları Dağıstanlı Tak şaarı Maşkaladan Türkiye'nin ve Uzbekistan'ın 6 şaarına uçacak. Bırıngı Bukhara'a uçağan samolyotların sanavu yay vakti bulan tengleştirgenine artacak. Reisler 100 pasajir giregen halik zamanın şartlarına cevap beregen onayıkları bulan samolyotlar bulan etilecek. Dep aytıla bildirildi. Toktaştırılganı emik reisler Şulay hesapka göre yaşavğa çıkacak. Samolyotlar, Kattıguller, Antalya'a, Arbagüller ve Kattıguller, Bukhara'a, Hamiskuller, Namangan'a, Arbagüller ve Cumaguller, Taşkent'e, İtniguller, Talatkuller, Hamiskuller ve Songuguller, İstanbul'a ve Hamiskuller busa, Urgençke uçacak. Sonra Red Wings degen kampanyanın samolyotları güz kış vaktide Uralını, Ulu şaharlar hesaplanagan Екатеринбургка ва Челябинске жумада 2 керенне де 1 керене учажак. Билетлерсиз урматтуу радио тыңдаучулар, компанияны хас сайтынан ва авиакомпанияны мобиль приложениесинен таба сатып алмага боласыз. Эсиңизге салайык, Red Wings деген авиакомпания пассажирлер ва мал ташыган Россиянын Латта улу 10 авиакомпанияларынын арасына кире. Машкала шаар Россияны 10 айтылган яңы деңиз курортторунун арасына кире. Каспий деңизине кирнеген туристтердин саны 100 керенге арткан. Шуакта баялык агентликке конак үйлөрүн ва квартирлерин алдынан ээлеген сервисине пресс колдогонунан билдирген. Каспий ва Азов деңиздер өзүнүн белгилигине көрө өлкөдө экинчи жерде деп саналат. Машкалада ва Краснодар крайда ял алган ва квартирлерин ээлеген туристтердин саны 100 керенге арткан. Сервисни тергеучилери токташтырганы эмик, келген конаклар конак үйлөрүн ва квартирлерин деңизге жуу жерлерде ээлейлер. Олар бир күн үчүн 2500 баштап 5000 евро акча төлөйлер. Şunu bulan, bugünkü yangılıklar деген баялык программаны тамамлайбыз.